Саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы түз эфирде, мен Альбина Жолоева. Бишкекте ыкчам иликтөө иш аракеттеринин натыйжасында мыйзамсыз курал жарак сактаган жарандар кармалганын ички иштер министри билдирди. 2-декабрь күнү Скрябин жана Элебесов көчөлөрүнүн кесилишинен токтотулган унаадан милиция кызматкерлери 13 огу менен 1 травматикалык тапанча жана 28 огу менен 2 сайга мылтыгы табылган. Курал жарак унаанын айдоочусу 28 жаштагы шаар тургунуна таандык экени аныкталды. Мындан тышкары Атбашы районунун 2 тургунунан табылган курал жарак боюнча иликтөө башталды. Ок дарынын ээлери кармалганы маалымдалды. Учурда бардык фактылар боюнча тергөө башталды. Бишкекте милицияга ишке орношууну убада кылып алдап кеткен адам кармалды. Бул тууралуу ички иштер министринин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында милиция кызматкерлери алдамчылыкка шектелген 1981 жылы туулган Улукбек Умаров аттуу Баткендин тургунун колго түшүрүшкөн. Ал өзүн ички иштер министринин борбордук аппаратында иштейм деп тааныштырып, жарандардын ишеничине кирип, иш таап берүүнү убада кылган. Көрсөткөн кызматына алдын ала акы алган соң изин жашырып кеткен. Учурда бул факт боюнча да тергөө иштери башталды. Башка жаңылыктардан. Кыргызстандын бюджетине тараза өткөрүү бекетинен жылына 100 миллион сомго жакын каражат түшөт. Ага карабай жолдордун сапаты начар экенин айдоочулар айтып эле келишет. Талдоочулар болсо, тараза бекетинен мындан да көп каражат түшүүсү мүмкүндүгүн белгилешүүдө. Бирок ал каражаттар максаттуу жумшалбай, өлкөдөгү айрым жолдор оңдоо түзөдөн өтпөй, начар бойдон калып жатканын айтышат. Тараза бекетинен түшкөн акча канткенде максаттуу жумшалат. Кийинки материалдан жол издеп көрдүк. Кыргызстанда 18 тараза өткөрү бекети жана кошумча 5 мобилдүү топ бар. Алардын бири Нокат тараза пункту. Мында негизинен Ош Баткен багытындагы, андан сырткары өлкөнүн ар аймактарынан келген оор жүк ташуучу унаалар көзөмөлдөн өтөт. Бир эле күндө аталган бекеттен 8 миң сомдон ашык каражат бюджетке түшүп турат. Күнүнө орто эсеп менен 30-40 машина өтөт. Ар бир түшкөн машина 250 сомдон сууга, таразанын суугасын алабыз. Күнүнкү түшкөн выручка күнүнө банкка төгүлүп турат. Республиканский бюджетке кетет ал акчанын бардыгы. Ал эми өлкөнүн бардык тараза бекеттеринен жылына 100 миллион сомго жакын акча бюджетке түшөт. Айдоочулар ушул эле акчага жолдор оңдолсо деген ойдо. Бирок азыр жолдордун сапаты канааттандырарлык эмес дейт. Түшкөн акчанын кайка кеткенин биз билбейбиз да. Жолду оңдобойт да. Жол оңдомобой аякта турсун, галелетке пасыпка кылбайт. Мен шопур болгондон бери жол оңол элек да, эч жерге жол кыла элек. Азыр Баткенден Дейлекке жол кылып атат, ошол да кылганы. Анан башка жерде ремонт кылганын көрө элек. Мына жол курулуп, Ноокатка чейин. Бирдеме дейсем, кыйын эми, ар ким чоңдор өзү билет да эми, жолдо иштегендер, булар бюджетине кандай болуп атат, каражаттын акчасы толук чөйүп, түшпөйүп, дайын билбейбиз да эми. Тараза акысы 250 сом деп бааланганы менен андан сырткары да акчалар алынат. Мисалы жүктүн көлөмү ашыкча болгон учурда айдоочулар ар кайсы суммада айып акча төлөшөт. Бирок алардын бюджетке түшөрү анык эмес. Анан мыйзамды катуу иштетиш керек, анан онлайн кылып, онлайн кылып туруп камераларды коюш керек. Бирден машина өтүп мыйзамды иштесе да болот да. Алар Меркештанда канча машина чыгып атат. Бирден весовой контроль эме, осевой деп атат, башка деп атат. Бирден шарт түзүш керек ошону. Болбогон нерсени айдоочуларды кыйнап ушу акча кылып атышат да. Ушунун баардыгын тартипке салыш керек. Буга бир эрки жеткен бир балык башынан сасып атпайбы? Айрым эксперттер таразадан түшкөн акчаны кайра эле жолду оңдоого жумшаса болорун белгилейт. Мисалы бул ыкма Орусияда колдонулуп келет. Анда жүк ташуучу унаалар таразага эмес ар бир чакырым үчүн акча төгөт. Түшкөн каражат бир гана жолду оңдоого жумшалат. Канчалаган КАМАЗдар өтүп атат. Мисалга ошол көмүр ташыган КАМАЗдар, ошол жүк ташыган чет өлкөдөн чыккан КАМАЗдар өтүп атат бүгүнкү күндө. Оор жүктөрү менен ошол акча мамлекеттин чөнтөгүнө түшүп атабы түшпөйт атабы бүгүн кепилдик берген эч ким жок. Ошон үчүн мына Россиядагыдай же болбосо чет өлкөдөгүлөрдөй кылып туруп жанагы карточка менен азыркы заман талабына ылайык кылып туруп жаңыча жолдорду иштеп механизмдерин иштеп чыкса ошондо биздин мамлекетке алда канча көбүрөөк сумма төлөнмөк да.
Өткөн жылы оор салмактагы унаалардан мамлекетке 72 миллион сом түшкөн. Бул жылы 10 айда эле 80 миллион сом акча тараза пункттарынан бюджетке которулган. Оор салмактагы жана ири габариттүү транспорт каражаттарынын тараза аркылуу өткөрүү департаментинен жыл аягына чейин жогорудагы сумма 100 миллион сомго жетерин билдиришти. Адина Досунбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Кыргызстанда бул күнү мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды колдоо максатында жер-жерлерде иш-чаралар өткөрүлөт. Ош шаарында биз биргебиз аталышындагы акция жүрүдү. Бишкекте Сейтек балдар борборунда 600 кишиге концерт тартууланып, Бишкек мэриясы тарабынан 5000 сомдон почта аркылуу акчалай жардам берилет. Токмоктогу балдар үйүндө гуманитардык жардам көрсөтүлөт. Өкмөттүн маалымдоосуна караганда, Кыргызстанда жалпысынан 165 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Алардын 27 миңи жаш балдар. Кыргызстандын аймагында 5 декабрдан 7 декабрга чейин аба ырайынын кескин өзгөрүүсү күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, 5 декабрда күндүзү жаан жаап, 6-7 декабр күндөрү жаан карга айланышы. Тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жашы, кээ бир райондордо жаан чачын катуу жашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 17-22 метрге чейин жетет. Мындай аба ырайы авто жолдордун абалын начарлатат. Автоуна энергетика жана коммуналдык кызмат тардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Берүүздө дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Сауд Аравияда биринчи ирет аялдарга шайлоого катышууга уруксат берилди. Эми алар өз доштарын берүүдөн сырткары мамлекеттик кызматтарда талапкерлигин кое алышат. 12 декабрга белгиленген шайлоодо жалпысынан 900 жакын аялдар атсалышмакчы. Белгилей кетсек, буга чейин өлкөдө аялдардын унаа айдоосуна да уруксат жок болчу. Билим алып жумушка орношу үй бүлөдөгү эркек кишинин уруксаты менен гана жүзөгө ашырылчу. Сауд Аравиядагы аялдарга биринчи жолу шайлоого катышууга уруксат берилди. Эми алар мамлекеттик кызматтарга талапкерлигин кое алышат. Шайлоо 12 декабрга белгиленген. Анда жалпысынан 900 жакын аялдар атсалышууда. Биз мындай мүмкүндүктү 10 жыл күттүк. Көп жылдар бою аялдар мамлекеттик кызматтарга барууга аракет кылып келишти. Өлкө аймагындагы шайлоо участкаларында 2 миллионго жакын киши катталган. Андагы аялдардын көпчүлүгү аялдарга добуш берүүнү каалашат. Буга чейин мамлекеттик кызматтарда жалаң гана эркектер иштеген үчүн аялдар өздөрүнүн көйгөйлөрүн айтууда бир топ ыңгайсыздыктар болчу. Сауд Аравияда аялдарга унаа айдоого да тыюу салынган. Билим алып, чет өлкөгө чыгууда же болбосо кандайдыр бир жеке бизнесин ачуу иштери үй бүлөдөгү эркек кишинин уруксаты менен гана жүзөгө ашырылат. Ал эми алдыдагы шайлоодо да аялдар үчүн убакытка чектөөлөр киргизилди. Алардын коомчулук менен жана бөтөн эркектер менен иш жүзөсүндө сүйлөшүүлөрү үчүн социалдык тармактарда атайын баракчалары ачылды. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак чекит кежи сайтынан таанышып алыңыздар. Мен болсо сиздер менен кечки 6га чейин коштошом. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.